Тэгээ гэж нэг тав. Аа, нөгөө тахмина. Тэгсэн дээр хитэн гэлгээ тахмина ушу. Бив консультант болсоноор шинэ компаниа өөс адам хата бэрэн шинэ суу суу гэсэн хата бэрэн. Анаа назар тилэжэ деген бар нэ, ал 100 бол жоот, алдагы мага хитэн гэлгээ нэг тав бага. Чи өөс дага хит бол бага. Наа ушу хасана 100 бол жоот, анаа сонор сон сон мүн чүт бэр бар аябай. 70% скид гана. Бодон настар. 50% скидлар бар. Адам хата бэрэн мүмкүнчүлүгү бар. Анаа сыркары мисалы азыр жүрүп аткан каталог эмес, келечекте келе турган каталогдагы продукцияларда сатылган мүмкүнчүлүктөр бар да. Анан кийин уже самый последний 200 жолу 100 бар неме вип консультант болсоңуздар 100 жолу жаккан алтын саат берет. Ошондой сонун мүмкүнчүлүктөр бар. Анда таанышкан достарым, куштармын. Бул жак менин тамаша. Мынакей мен команда менен жолугушуу уюштурдум. Элиза, рахмат, тортуңа уже жеп бүтүп койдук. 8 март майрамыңар менен силердин дагы урматтуу команда. Баарыңыздарга ийгиликтерди каалайм сөзсүз түрдө. Эң эле жок дегенде элитный директор болуңуздар. Эс улмар чың болду. Силердерге дайыма ийгилик болду. Дайыма достордор жакшы уктурга жайылып. Жакшы майрамдарды болуп, жакшы уктурда жолугушуп жүрөбүз. Айтканыңыз келет. Бул да мечип. Баштай. Урматтуу консультанттар, мынакей майрамыңыздар менен. Эми подарканы алгандан кийин биздин командага катталасыңар. Мен кошулгам го берди. А болду да? Сен кеттин, кетерин бе? Кетерин. Сен жаңы мен барып келдим. А алдыма ула берген. Бул сизге. Экөө тең бе? Ооба, мунча жерде бул сизге. А